Ушундай беле казакча, э? Косамат деги, келиңиз, куш келипсиз, колуңуздан кармап, бетиңизден бир чоп эткизип коеюн. Мен деле өлүп койбойсузбу? Коронавирус. Дагы катуураак эле өлүп койчу. Ой, молодец! Наконец-то сизди көрдүм жаныңыздан. Кармап, живой көрөйүнчү. Ұстап көрсеңіз. Чистый. Сонун. Рахмет сізге. Мынау енді бір айтарым бар. Кейде осындай болып қалады да, мен Инстаграмда отырсам, өзіміздің бауырлар: «Ой, осы Қайрат надоел», — деп айтады ғой. Неге? Бір екеуі болып тұрады ғой. Сонда осы қырғыз бауырларыма жаза аламын да: «Надоел болса, бізге беріңдер», — дейді да. Албетте, сиз бизге кымбатсыз. Иә, сіздер де маған қымбатсыздар. Рахмет сыйлап. Қош келіпсіз. Құрметтеп жатқандарыңызға Алла разы болсын. Сизди бир колуңуздан кармап, бир суроо бере алсам. Кыргызстанга, Ошко дагы, Бишкекке да келип жүрөсүз, Таласка биринчи келип атасыз. Талас жагып атабы сизге? Жағып атады. Жагып атабы? Анда калып эле калбайсыз. Ушул жерде сизди ушундай сүйүшөт. Канекей, Кайратка кандай кол чабабыз, чабабыз! Мен сіздермен қоштаспаймын әлі, келіп әнімді айтып жатамын сіздерге. Албетте, бир аз ысык чай ичип алыңыз. Анда болсо биз концертибизди улантабыз. Кайрат Нуртас.